мен 2004 июнь айында чыгып турмун. Негизи Чехияга деп документ жасатып чыкканбыз. Ал жерде агентстволор деген бизге барын жакшылап обещать эткен, болгон акчабыз алып $1,000 бергенбиз да. Виза чыкты. Мына али чыга элек, эми чыга элек, бул документ бүтүрүп атам деп эле ошол билетти өздөрү сатып алды дагы эчтеке көрсөтпөй эле паспортубузду аэропорттон кармакты. Москвага келдик. Москвадан Польшага келип эле, анан Польшадан биз 4 кыз болчубуз. Эле бир күн гостиницага жаттык. Анан кийин ошол жерге барганда түшүндүк да, уюштурулган да башынан элечи. Булар аз акча менен бизди жөнөтмөй болгон да. Польша менен Чехиянын ортосунда аябай чоң тоо бар экен. Ошол тоодон ашып өтөсүңөр деди. Ал жерде туристтер жүрөт экен, тепкичтер бар экен. Жана тоодон түшүш керек болду да. А ошол тоодон ылдый биз жөө баспай канадский дорога. Ошол канадский дорога менен отуруп биз ылдый бардык. Ошол жерден анан токой бар экен. Бир убакыттан кийин связь чыгып калды. Эми түндү күткүлө деди да. Биз ошо менен түн ортосу болуп калды. Түн ортосуна чейин ошол жерде отуруп күттүк. Бир канча бир жол басасыңар деди. Польшанын немесен эптеп Чехияга өтүп кетесиңер деди. Анан ошо менен биз деген түн ортосунда чыгып алып кетип атабыз. Кетип атсак эле каяктан келген билбейм, жана кинодо ужастар бар го. Ошондой болуп эле чоң-чоң ак чаркеттер чуркап чыгат экен дагы. Чуркап чыгып эле мындай кийимиңен кармап туруп, кийимиңди да жыртпайт экен, үстүңдү деген мындай көк ала да кылбайт экен. Ушундай аккуратно бутуңан сүйрөп кетет экен. Аа деген бойдон эле калып калдык да. Билем да мен сүйрөлүп баратам дагы, анан кийин ушу бисмилла деп бир оюма оозума келип атат да, анан эле буттарым тепкенде анан өзүмө келдим да. Бет үскө суулардан кадимкидей эле суулардан чачып эле анан клеткага эки кишиден камап койду, дагы алып кетти. Бир жерге алып бардык. Анан мурда документибизди баарын текшерип өздөрүн алышкан да. Орусу да бар экен, кыргызы да бар экен, казагы да бар экен, бүт нация бар экен. Неме чечендер бар экен, ошондо бежанцы болуп согуштан качып келаткан чечендер экен. Анан бир украинка келип эле даңкылдап сурап калды. Ой, биз бежанцы болуп эле иштегени келебиз, анан ушинтип эле болуп калды, ушинтип эле кармап калды деп атсак, жок, силер антип айтпай калас, биз бежанцы болуп келдик, биз мамлекетибизден качып келдик, силер история придумать этишиңер керек дейт. Эмне кылабыз, эмне кылабыз деп эле анан ошол убакта Куловтун колдоочусу болуп чыгып, анан мени деген милициялар кармай турган болуп, ошентип мен придумать этим. Толтура допростор болот экен, орус кыздар келет экен, кадимкидей эле которот экен, анан айтып атты эле меникем калды да. Сынагы киши деген кайта кайта эле мага мени айтып жиберди да, сен иштегени келдиң да, сен иштегени келдиң да деп элечи. Ооба, иштегени келдим деп чыным айттым, мен андан мурда силерге калып айткам дедим. Деп ошол жерден чыным айтып ыйлап жибердим. Ушунчалык жаныма батып кетти да, калыпты калып болду да. Анан ошол жерден, ошол моментте мен өзүм үчүн жооп бере турган болуп калдым да. Ошол төртөөбүз болуп кабыл алдык ушул чечимди, стоп азель кылабыз деп арыз жазып, эгер вдруг жолдон өлтүрүп кеткен болсо эч кимге менин дооматым жок да. Мен айттым, үйдөн акча салат мага, алдап атам да, мага мен кетем депчи. Анан мейли деди, ошол менен мен жаңылышып калыптырмын, кечирип койгула дедим. Тияктан уже кыргыздар тосуп алды, бир украинка калып барды, ал украинка аял деген неме деп айтты да, мен силерге жылье берем, жумуш таап берем, бирок ар бир алган айлыгыңардын жарымын мага бересиңер дейт. Мен ага макул болдум. Украинка ресторанга киргизип койду. Баягы 16 сааттан иштейин башым айланып жыгылып, колумду оорутуп алдым. 2 күн жумушка барган жокмун. Кийин барсам айтты, сен айлыгыңдын бардыгын ошол хозяиниң алып кеткен дейт. Анан акчам да жок, эчтекем жок, калып калганмын. Балдар жашайт экен, анан кыргыз балдардын үйүнө барып жашадым. Анан алар бир украинец менен тааныштырып, ал украинец ошол. Ошондо барып Хилтон деген отелге иштедим. Кашык ачып иштедим. Машинкадан чыккан кашыкты сразу арчыш керек экен да, болбосо так калып калат экен. Эмнегедир баягы документи жоктордун бардыгын анан чыгарып берди. Анан кийин дагы бир украинецка берет меничи. Ал жерден больницага иштедим, ал совсем роддомго келип калат экенмин. Ал жерде совсем аялдардын төрөгөнүн жана кандары агат эмеспи, жууйт экенмин. Ай, алардын кыйкыры бар экен, ушушат, кыйкырышат экен, бала ыйлайт экен, кыйкырып, жана антип чыдап ала койдум. Ай, канча бир жыл өтүп кетиптир. Анан Чехияда жүрүп, анан кыргыздар калдым да, что кетип атыптыр депчи Италияга. Италияда жакшы экен деп. Анан Самара деген кыз экөөбүз кетмей болдук, туруп алып тактап карта чийдик. Анан кыз ошол жерде балдар деген биз ошол территорияга чейин алып барып салды. Баягы Чехия менен Австриянын ортосундачы. Анан кийин ошо менен түнү чыкмай болдук. Анан түн
түндө деген ошол экостен алыста намаз үйрөнүп алдым. Экос намаз окутан, экос чыктык, чыгып туп ай жарык. Көпүрдөн өтпөш керек, речканын ичинен сүзүп өтүш керек деди. Биз да кыргызбыз да. Чехиядан, Кыргызстандан алган кийимдердин баардыгын бир рюкзак кылып салып алганбыз. Түштүк речкадан, түшүп ылдый кетип атабыз. Анан бири-бирибизди кол кармашып алганбыз да. Мен билем да, что жылып баратам да, таштан ташкачы. Акып баратам да, тыгыз мен тартып калып эле рюкзагын чеч, рюкзагын чеч деп эле кыйкырып калды да. Рюкзагымды чечип жүрдүм. Эптеп анан чыгып кетти көйдөгө. Жолго чыгып кетип атып эле көп бастык мен билем да, церковь бар экен. Церковьтан жанынан автобуска отуруп кетмек да. Анан кийин ошол жерге милиция басып келбедиби? Паспортубуз жок болчу. Эмне көмүп салганбыз? Анткени документибиз жок болуш керек да, биз жөнүндө билбеш керек да. Машинага салды. Анан мындай телефонуңар барбы деп сурады да. Тыгыз кыйын экен да. Симканычы чайнап салыптыр да. Тоже дагы бир ошондой обезьянкага киргизип койдум. Дагы эле баягы ошол жашоо башталды да. Баягы эле допрос башталды. Ал допросто биз уже кыйын болуп калганбыз да. Баягы мен эчтеке билбейм. Чехияга чейин самолет менен келдим. Самолет Чехиядан Австрияга чейин бир машина алып келди. Коробканын ичине салып алып келди. Мен эчтеке көргөн жокмун. Таштап салды. Анан эми ал аны элдин баары айтат экен да, анычы ошондо күлбөдүбү. Шаарга чыгарганга уруксат берет экен. Эртең менен чыгып, бирок кечинде келишим керек экен. Аякта бир ай болдум. Анан кийин бизге деген айтты, деди бир балачы. Биякта деген Австриядан немеге Италияга трена кетет экен. Поезд. Анан ошодон 100 евродан берип тиги балага деген неме кылдык. Анан билетти алып берди. Уже биз деген айырдан түндө качып чыгып кеттик түндө. Түндө деп айнектен секирип чыктык. Анан бардык, барып немеге поездга отурдук. Биринчи классты билет үстү көрсөттүк. Туруп анан Италияга жеттик. Наполиге келип түштүк. Ошентип анан бир Айнура деген эженин үйүнө барып жашадым. Анан кыргыз кыз менен таанышып сүйлөшүп калып, мен деген бир жумушум бар деди. Ал жумушка баргым келбейт мен эми. Күнү түнү жашап иштей турган жумушта бала карайын деди. Жүр мен сени ошол жака өзүмө ордума киргизип коеюн, анан мен иштебейм деп айтты да. Макул дедим. Анан ошо менен аябай бай семья экен, эколог деген врач болуп иштейт экен. Алар дагы орустун баласын багып алыптыр. 2 жаштагы бала экен. 500 еврога иштедим. Анан ошо тил үйрөнүп, аракет кылып школага барып ошентип жалпы Италияда 14 жыл болду. Ошондо 2 жыл бала багыптырмын. 6 жыл кемпир сахарный диабет менен иштеген кемпирде иштедим 6 жыл. Турсаң келип сидик сасыйт, мисалы жатып атканда сидик сасый. Анан ушундай наглый кемпирге туш келдим. Той мындай кичине басат да, эптеп жөлөп бас мен сага акча төлөп атпаймбы давай жу деп ичкен ошо ичкен жеринен эле панолонун алмаштырам. Анан кийин ошол жерге отуруп ичет, анан ошол жерден телевизор көрөт, ошол жерден жатат ушундай да. Ошол чачтарым да агарып, мне кажется да, ушу мен Кыргызстанга барсам эле мен үчүн место түгөнүп калгандай эле сезиле берчи да. Кыргызстанданчы Чехиядан мен ошондо өзүмө сөз бергем да, мен ошо Аллахтын ыраазычылыгы үчүн мен жеңем ушуларды. Мен өз максатыма жетем. Мен үй алып Кыргызстанга барам деп ушундай бир билем да, ушундай катуу бир ушундай бир үн чыгарып айткамын да, ошондо бир периштелер уккамбы. Ошондой эле болду да. Үй алып анан Кыргызстанга үй алгандан кийин документим да калдым, үйдү да алдым, полноценный болуп Кыргызстанга менен кирип бардым да, Борзе кирип бардым да. Ошол убакта жаштыгым менен келиптирмин деп ойлойм. Ошо 40 жашымда азыр мен келе алмак эмес болчумун. Кайра кетип калайын дедим, бирок намыстандым. Мени күйөөгө беребиз деп ошентикенде деген куда түшүп келгенде боюмду көтөрүп, жок мен деген Чехияга кетем деп кетип калгам да. Ошодон уялдым. Кудайга шүгүр, эмнеме Кыргызстанга жакшы эле салым түшүрүп бердим. Туугандарымды багып атамын. Эжемдин күйөөсү көзөтүп кетип, эжем баласын окуттум. Жардам бердим. Мисалы, эки баласы деген азыр университетти бүтүп, мен артымдан канча деген акчаларды салдык да, үй алам деп эле канча. Кудайга шүгүр, өкүнбөйм. Зат аягы жакшы болду. Азыр мен күндүзгүгө чыккаммын. Мурункудай болуп бирөөнүн үйүнө барып жашап, ошол жерде эми күнү түнү бирөөнүн үйүндө жашап иштегенчи, өзүң каалаган учурунда чыга албайсың, каалаган учурунда кире албайсың. Убакыт сааты менен кирип чыгасың. Мен эми Болонияга келгенден бери ооба күнү түнү деп
жанандай жумуштарга иштедим, кемпир багып баягычы. Анан кийин акырындык менен күндүзгүгө квартира комната снимать деп эле азыр больницада иштейм. Мындай учурда азыркы учурдачы. Больницада деген баягы ошо ооруган кемпирлердин жанында тамагын берем, дарысын берем. Бир жак иштебей калгандардын жанында как физиотерапевт болуп иштейм да. Кыргыз аялдарына ушул мен баскан жолду баспасын деп айтат элем. Мага окшоп ойлогон ой максаттарына жетсин, мага окшоп эмес, менен жеңил жетсин да.